Мына биз ушундай этип шырдактарды чийебиз. 18-жылдан бери ушундай этип өзүбүздү өзүбүз өнүктүрүп, 18 аял менен иштеп жүргөнбүз. Шырдак, оймо теке, ала кийиз, кара кийиз, ак кийиз кылып. Бул иш чараларыбызды биз койдун жүнүнөн, койду кыркып, жүнүн тытып, сабап, жулуп, жулгандан кийин аны кийиз кылып, ушундай этип, анан ичи тыш кылып алып чийебиз. Бул Куликеева Бурайма деген эжеке болот. Колунун гүлү төгүлгөн, ушундай чебер, ооз чебер чиймечи, тикмечи айым. Ушинтип эле чийип коет. Биз Өрүктүү сайдын айымдары болобуз. Жалал Абад областы, Ала Абка району, Өрүктүү сай айылынын айымдары. Азыр бизде таза суу, асфальттар, былтыр асфальт болду жолубуз. Быйыл таза суу чыгарган үчүн ишканабызды ошолорго берип турук. Ошол жерде жатышат. Аппараттарын ошол жерге коюп, азыр биз үйдө эле ушундай иш чараларыбызды өзүбүз үйдө кылып атабыз. Азыр мурдагыдай койлорду көп кыркпай калышты.